Мугалим бул чырак түндү жарыткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечендеген окуучуга талыкпай билим берип, бул дүйнөнү тааныткан. Мен, Кайпек кызы Айзирек, 1998-жылы Өзгөн районуна караштуу Какыр айылында жумушчунун үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келгенмин. 2004-жылы № 21 Сатыбалды уулу Жолдош атындагы орто мектебине биринчи класстын окуучусу болуп кабыл алындым. Мектепте алдыңкы окуучулардын катарын толуктап, үлгүлүү окуучулардан болдум. 2015-жылы 11-классты ийгиликтүү аяктаганмын. Окуу жайга тапшырып, турмуш шартыма байланыштуу окуум токтоп калган. 2016-жылы турмуш жолуна аттанып, учурда төрт уулдун бактылуу энесимин, жолдошумдун сүйүктүү жарымын. 2019-жылы үй бүлөмдүн колдоосу менен окуумду улантып, 2021-жылы Жусуп Баласагын атындагы университетти аяктап, ошол эле жылы Өзгөн районуна караштуу № 24 Жоомарт Боконбаев атындагы орто жалпы билим берүүчү мектеби мекемесинде өз кесибимди аркалап, эмгек жолумду баштадым. Башталгыч билим башааты, билимди терең казалы, үйрөтүп ар бир тамганы катасыз сулуу жазалы, ураанды ушул толуктап, келечек жолду ачалы. Мен үчүн ар бир бала өзгөчө, өзүнчө дүйнө. Алардын көздөрүндөгү чырак жана кабагындагы тынчсыздануу мага чоң жоопкерчиликти жүктөйт. Ошол себептен мен өзүмдү ар бир баланы түшүнүүгө, аны көтөрүүгө, ийгиликке жетелөөгө багыттайм. Замандын талабына ылайыктуу мугалим болуу үчүн өзүмдү ар тараптан өнүктүрүүгө аракет кылам. 4 жылдык стажымдын артында көптөгөн ийгиликтерге жеткенге аракет кылып, ар кандай курстарга, тренингдерге катышып, заманбап мугалим болууга өзүмдү ар тараптан өнүктүрүп, өз кесибимди сүйүп иштеп келем. Санарип сабаттуулук боюнча 72 сааттык өз билимин өркүндөтүү курсунан өтүп, ал курста Wordwall, Quizizz тест, Canva, CapCut аркылуу окуучуларга ар кандай видео сабактарды жана тесттерди түзүп берүүгө үйрөндүм. Ошондой эле башталгыч класстардын Керемет окуу математиканы окутуу методикасы боюнча кесиптик чеберчилигимди жогорулаттым. Замандын талабы болгон STEM, STREAM, PISA нын контексттеринде интеграциялап, кыска мөөнөттөгү досугумду жогорулаттым. Курстардан алган билимимди практикада колдонуп келем. Ар бир сабак — жаңы мүмкүнчүлүк. Мугалим катары ар бир сабак мени жаңы мүмкүнчүлүктөргө, жаңы ачылыштарга жана жаңы жашоонун тереңдигине алып келет. Балдардын көз карашы, кызыкчылыгы, жөндөмү ар дайым мени шыктандырат. Ата эне, мугалим, окуучу бириккенде сапаттуу билим болот. Ата энелер менен тынымсыз биргеликте энелер мектебин уюштуруп, ай сайын өткөрүп келем. Анын арты менен окуучуларымдын сабакка болгон кызыгуусу жогорулады. Бир гана сабак менен чектелбестен, окуучуларым менен жаратылыштын койнуна сабак өтүп, ар кандай оюн зоокторду уюштуруп келем. Атам, апам жана мен баарыбыз спорт менен аттуу иш чараларды, мелдештерди өткөрүп, алардын спортко болгон сүйүүсүн арттырууга аракет кылам. Үзүрлүү эмгегимин мектеп жамааты баалап, мени колдоп, мектептин Ардак грамотасына жана Өзгөн районуна караштуу Салам Алик айыл өкмөтүнүн Ардак грамотасына көрсөтүшкөн. Кесиптештерим мени ар тараптан колдоп келишет. Тегиз алып мектеп менен үйүмдү, тегиз жашоо кемесинде барамын. Ар тараптуу сынактарга катышып, ар күн сайын тынбай эмгек кыламын. Арбын чыкса ошол менин кылганым, ар убакта сыймыктанып турамын. Окуучулар болду менин булагым, алар үчүн билимге жол саламын. Кулак сымал тынбай тургуштап, билим дүйнө саякатка барамын. Мектеп жаамат дем күч берип турушат, алды жака дайым үндөп, кубаттап. Мен турамын мээнеттерин актайм деп, мектеп үчүн маарага жетип магдырап, ойлор менен таң атып да күтүп кеч болуудамын балдар менен кешиктеш. Мындан өткөн бакыт жоктур дүйнөдө. Мен мугалим пайгамбарга кесиптеш. Ачуудамын окуучунун дүйнөсүн, ачсын баары, аруу дүйнө издесин. Бактылуумун, таалайлуумун өмүрдө, кийгениме мугалимдин күрмөсүн.